Жаңа ғана хабарларыңызды естіп, осында екендеріңізді, келіңіздер. Ары қаратып сөйлесеңіз болады, аға. Қоса сал, аға, қоса сал. Қосылды. Ассалаумағалейкум, қазақ бауырлар. Мына біз, альхамдулилля, сонда бір 10 шақты жігіттер келіп едік. Сіздерменен көкпарға араласайық деп, иншалла. Енді, альхамдулилля, біз сіздерге бір қалу тілектерімізді айтып кетейік, бауырлар. Барыңыздар, Аллахан көтеріп тұрыңыздар, иншалла. Амин. Тілектерімізді айталық, амин деп тұрыңыздар. Аллахым әрдайым аспандарыңызды ашық қылсын. Тәуелсіздіктеріңіз түбелік болсын. Ешқашан жамандық болмасын. Қазақ еліндегі, қырғыз еліндегі, бүткіл дүние жүзінде ешқандай жамандық болмасын. Ұрыс, соғыс деген болмасын. Ішкі жаудан, сыртқы жаудан сақтасын Аллахым. Әрдайым бірімдігіміз артып, осындай екі елдің ынтымағын біріктіріп, осындай көкпарларда, басқа жерлерде спортқа қарым-қатынасты тереңдетіп жүре берелік. Амин. Аллаху акбар. Бәрекелді. Бәрекелді, ағайындар, бері келіңіздер, бері келіңіздер. Ей, аталған жоқ, ай бар, таста. Ей, бір осындайларың да осы. Елдің алдында ей, аталмай, дәуре болма. Қайсыңыз епке барсыз, бір басарыңыз бар. Әкел, көтер көкпарды, бері кел, тиіспе. Ой, кешегі барғанда Қали ақсақалымыз ел төрлегенде, қырғыз еліне барғанда бір бастырды ма? Ей, көргендік жасаңдар, беріңдер мына ағайынға. Содан кейін Тараз, Луговойдан келген азаматтарға бір қошеметіміз бар. Барлығыңыз ырза болып кетіңіздер. Айбар, бере ғой ана балаға. Естімедім демеңіздер, жігіттер. Мәреге барғанша барсын, қай жерден түссе де салым осыған беріледі, ары қарай көреміз. Айда! Айналайын қырғыз ағайындар. Еш жасаткелігі. Молодец, молодец. Бір-біріне соғыларға бар. Қызығы бұл көкпар. Мұхамеджан Дидарлы 5000 теңге салып кетті жатыр. Серкеніліп таңсағанның. Тұлпар оңай көнбейді ешкімге. Алла разы болсын. Балдар, былай тұрыңдаршы, айналайын.